Бишкек шаарынын алгачкы жаңы конуштарынын бири — Көлмө конушу. Калаа бийлиги тарабынан аймактын инфраструктуралык абалын жакшыртуу боюнча аракеттер көрүлгөнү менен, көйгөйлөр жок эмес. Бишкек шаардык кеңештин депутаты Бактыбек Абдиевдин демилгеси менен вице мэр Жамалбек Рысалиев баштаган бир катар шаардык кызматтар Көлмө конушунун тургундарын тынчсыздандырган орчундуу маселелер менен жеринде таанышып, текшерүү жүрдү. Протокол түзүлүп, тиешелүү кызматтарга тез аранын ичинде иретке алып келүү боюнча тапшырмалар жүктөлдү. Азбардык службалар кандай кем карчы бар экен, эмнеси бар экен, кайсы жериндеги жасай турган иштерибиз бар экен, ошонун баарын Бакыт Кемелович менен кошо кыдыралы, көрөлү, протокольно бүт баарын бекители дагы, анан ишти баштайлы. Проектке кирген Зеленхоз ответчик, бул жерден заказчик деле определять этип коюш керек, чтобы потом, Жамалбек Саматбекович. Алгачкы текшерүү Махатма Ганди көчөсүндө жайгашкан жарым жартылай салынып бүткөн аялдамадан башталып, жол жээгиндеги унаа жуучу жана оңдоочу жайларда уланды. Бул жердеги негизги көйгөй ишкерлик менен алектенгендердин тазалыкты сактабай, таштандыларды дренаждык сууларга таштаганы болду. Жумуш ордун эметип, мына ушул жакта иштеп атканда өзүңөр тегереңен карап, тазалап турсаңар, өзүңөргө эле жакшы да. Бул дренажный система келген, подземный суунун баары ушу менен кетет, дренаж. Азыр эми бул суу толот, анан өйдө көтөрүлүп атыпчы. Планировать этишиңер керек, кандай ол эмесин, полив каягынан кетет, ошонун баарын учитывать этип, Көлмөнүн жительдери менен чогуу согласовать этип, эскизин квартальныйлар. Бул дренаж боюнча азыр эми протоколдук тапшырма беребиз. Мына МТ начальник жүрөт, азыр зам акимдер болуп бияка чара көрүшөт. Азыр бул эмес, аркы дагы бүт эле ушундай маселе болуп. Ал эми Медин көчөсүндөгү тротуардын жанында мурда казылып, каралбай калып кеткен дренаждын чуңкуру бар. Муну иреттеп, калыбына келтирбесе, жашоочулардын өмүрүнө коркунуч туудурушу мүмкүн. Бактыбек Абдиев жашоочулардын коопсуздугун баса белгилеп, шаар бийлигинен жакынкы арада калыбына келтирүүнү суранды. Ал эми вице мэр Жамалбек Ырсалиев тиешелүү кызматтарга тапшырмаларды берди. Бул жерди да көргөзгөнбүз, анда жөө кыдырган. Могул жерден кандай кылса болот бул жерин? Муну эми азыр дренаж сийдирип атабыз, немесинчи, проект. Ошол. Отуруңуз, Санече, биякты мына оңусту угуп коелу. Жанагы дренаж сийдирип атпайбызбы, азыр уже бүтүп, согласовать этип атабыз службалар менен. Ошол бүткөндөн кийин суу кеткенде кичине кетиши мүмкүн да. Анан мына жерди толтурганга билбейм мен, баягы бизден баланстан 2016-жылы. Ооба, сиз жок болчуңуз анда. Ооба. Бас каякта жүрөт? 2016-жылы өткөн экен. А могу силердин баланска өткөн турбайбы биякта? Мына деген суу кирип атат. Бунун ичинин баарына мусор толуп калыптыр, бияктын баарына. Элдер, карабайсың, гүл төгүп атыптыр, мусор төгүп атыптыр бүт баары. Буякачы, Мамилен Амангелдиевич, системаны муну кылып, акимиятка тапшырма бербейлиби? Бул вопрос уже, анткени азыр ОГУКСпу, азыр БАСпы деп, БАС жол аллея салды, кетти. Бияка алар тиешеси жок деп коет эртеңки күнү. Мамилен Амангелдиевич, өзүңүз ушуну контролго алып, мону службалар менен, ОГУКС болобу, БАС мененби, өзүңүздөрдүн да эмеңер бар да, могул маселени чечиш керек. Кандай кылып, проектке жараша. Анан баягы эле өзүбүз каалагандай мындай кылса, тигиндей кылса деген болбойт. Ушул маселени чечип, анткени бул жерден суу кеткенде ар жака кетип атат да, королорго аралап кетип атат да. Көлмө конушунда жол маселеси да курч турат. Айрым жерлерге газ жана канализация киргизилгендигине байланыштуу казылып, бирок калыбына келтирилген эмес. Кар эргенде чылага айланып, жашоочуларга ыңгайсыздык жаратууда. Жок, булардын оюну убагында трамбован, анан баягы осадка берип, кайра кетип калды да, баягы убагында. Жок, мына азыр асфальт сынып баратпайбы, кийин Мавлян Бастырман жери. Ошон үчүн уже мына кетип баратат, кайра келип, кайра кылыш керек болчу. Көчөгө да көбүрөөк маселени карайлы. Буюрса. Мынау жолду жасаган, үйлөрдү курган, баксыктарды орноткон баары тең элдер. Өзүбүз жылына 500 сомдон чогултуп, кемпир кесектен эркектер жок калды. Баары тең 500 сомдон пенсиясынан алып туруп, таш төктүрөбүз. Жууп тазалайбыз, шыпырабыз күнүгө эртең менен. Ошонун былтырдан бери пандемия аз келгенсип, мынанын баарын казып салып туруп, ошондон бери туугандар эмес, өзүбүз баса албай калдык. Бүгүнкүсү тапталгандан кийин жакшы жерге келип отурасыңар. Болбосо белден момундай тизеге чейин баткак. Эртең бир күнү кайра келсеңер, момундай баткакта баса албайбыз. Мына өзүбүз баарын жасагандан талкалап кетишти. Эмне вопрос болсо, ушул жерден айтсаңыздар. Мен айтып Сразу берем. протокольное поручение берели дагы, анан ошонун аркасынан контролдоп туралы. Антпесе калып калат кагаз жүзүндө элечи. Биз артынан кошо келип, сайгалап, кошо буягынын канча бүттү, кандай болду, бүт баарын карап турбасак эле кала берет да. Рахмат ушинтип келгениңизге. Байке, мына мындай да. Патрол, мен баарын. Урматтуу бүгүнкү ушул жашоочулар Көлмөнүн, бул инициативный группа, мына өзүңөрдүн Көлмөнүн активисттери кайрылып, мына бир жума мурун биз атайын выездной комиссия кылалы деп, мына өзү вице мэр болуп, мына акимияттан биз өзүбүз ушул атайын сиздердин көйгөйүңөрдү угалы деп атайын келип атабыз. Муну мына маселен, өткөндө эле сиздин жашоочуңар, мына эже келип, өткөндө эле айтып кетти, ушу биримдиктин проблемалары мындай бар. Биз атайын мына ОГУКСтагы атайын бүгүн чакырдык, анткени канализациянын ОГУКСтун подрядчиги чакырган. Мына биякта ошонун башчысы, восстановлениясы барбы, жокпу, сразу эле ушул вопросту жаап кетеличи, анан уже калганын дальше кете берели. Болот беке, бияктыкын подрядчиги кандай, восстановлениясы проект боюнча барбы эле? 2,4 километр канализация салдык. Үч көчөнү чыгарып, бул көчө менен өтүп, аркыга уланды. Ошол былтыркы күздө кеч болсо дагы шагыл төктүргөнбүз. Калысыраак бололу, шагыл төктүрүп, тегиздеткенбиз. Ошол жердин активисттери дагы барган. Эми тем не менее мына жерди көрүп атам мен, мына жерди. Азыр мен уже звонить этип айттым, обедтен кийинкиге подрядчикти чакырат, могул жерге дагы шагыл төккүлө деп айтабыз. Көлмө конушуна план боюнча айрым көчөлөр узартылышы керек. Алардын бири — Жаштык көчөсү. Жаштыктын 100 метрдей жери учурда иретке келбей, чөп басып турат. Бул забор жок болчу, бул кийин коюлган. Эми азыр түрк койсо болчу. Жибербейсиңер, тракторлор качып. Билбейм, кандай кымда текшерүү. Бүгүнкү маселе эмне үчүн биз чогулган, ушу чечели деп чогулуп атабыз. Бул көйгөй канча жылдан бери айтылып келген, көйгөйлөрдүн баары көтөрүлүп келген. Анан бүгүнкү күндө мына уже жаз да келип калды. Булар основной жана БАС деп коет, Бишкек Асфальт Сервис, жол жазган организация. Март айынан баштап, кудай буюрса, бюджет бекилип калса, анан жолдорду ушулар жасап, иштеп башат. Баягы үмүттөнөбүз. Эми ошон үчүн бүгүн биз шаардын мына вице мэри Жамалбек Самарбековичти атайын чакырдык. Бишкек Первомайский район мына акими да келип атат, ушул аймактын МТУнун начальниги келип турат. Баардык службанын, шаардык ушул хозяйствующий субъектилердин баарын алып келип, атайын бүгүнкү күндө ошол маселени чечели деп алып келип атабыз. Ал эми айрым көчөлөргө кезинде газ жана канализация толук жетпей калган. Маселен, Кулуев көчөсүнүн 900 метрине канализация кирген эмес. Ал эми саналуу үйлөрдө көгүлтүр от жок. Бүгүнкү иш чарада калаа бийлигине жергиликтүүлөр тарабынан дал ушул маселе дагы кабыргасынан коюлду. Могул жердин газын жылдырыш керек, 2 метр заборго жолду кеңейтиш керек. Тиги башында газ 100 метр жетпей калган. Ошон үчүн элдер чогулуп, сиздер менен жолугушайын деп атат. Ушу газ маселесин чечип берсеңиздер. Бир экинчиси, канализация курганбыз элдин акчасына, 1 400 000 болуш керек. Бул иштебей калды. Азыр баягы көмгөндө труба сынып кеткенби, бир жеринен затоп болушу менен иштебей калган. Самарбекович, сиз өзүңүз да бир кайрылып, мэриянын атынан дагы бир кайрылып, ушул Кулиеванын көчөсү, ушул райондон аз эле болгон, аз эле калып калыптыр. Ошону дагы бир жолу карап, анан могу жерден жолдун расширенияга жылдырып койсок, жакшы болмок. Протоколго жазгыла. Ооба, протокольный сразу жазылат. Бериңиздер. Көлмөлүктөрдү тынчсыздандырган негизги көйгөйлөрдүн бири — жер астындагы суулар. Суу көтөрүлбөшү үчүн дренаждар казылышы керек. Бирок бул тармакка улуттук көңүл бурулбай, бир канча көчөлөрдөгү үйлөрдүн жер төлөлөрүнөн суулар чыга баштады. Азыр суу көтөрүлүп атат, мына могу жактан суу көтөрүлүп. Дренажды салыш керек болот. Дренаж боюнча суу көтөрүлүп, азыр элдер ыйлап атат, подвалдан суу чыгып атат. Могуларды, мына могул үйлөрдөн, могу өйдө карай бүт эле почти. Бул энди бир 80 үй да, 80 үй. Ушу дренаж казылып калса, жакшы болуп атат. А тиги мен жагы казылып калып, дагы суу ошол жака кетип, мен жак көп көтөрүлбөй атат да. Биякта могу арыкка кетип атат. Арык. Ар жагы. Анан арыкка суу келгенде бүттү, бияк өйдө көтөрүлүп, суу көтөрүлүп, подвалдан суу чыгып атат. Бишкектин биринчи жаңы конушу болгон Көлмөнүн чечилбеген көйгөйү арбын. Бирок бүгүнкү Бактыбек Абдиев демилгелеген текшерүүдөн кийин олуттуу жыйынтык чыгаарына ишеним күч.